Kg каналынын көрүүчүлөрү, биз орус автоунаа катарына келдик. Биринчилерден болуп бул мына 07 көбү көңүлүбүзгө бурулуп атат. Россиядан келген, транзитный номерде, 2011, объему 1.6, телефон номерлери, ички салонун дагы бир тартып коеюн. Номер 778 000. Азыр пробеги 42 114 километр экен. Ички салону. Телефон номерлер кагаздагы эмеспи? Кагаздагы. Кагаздагы. Жок, көрүнөт, көрүнөт. Сөз көрсөтүп эле тартабыз биз. Баасы канча ол? Баасы 120 000. 120 миң дейт ээси. Һәм ВАЗ 2107, ак түстө. Азыр жүрүп текшерип атышат экен, кардарлар келген окшойт. 2006, объему 1.6, баасы 130 миң сом деп жазып коюптур. Пробегине кайрылсак, 70 852 километр. Бул арка жагы. ВАЗ 2104. 2008, баасы 110 миң сом деп ээси айтып атат. Пробеги 14 614 километр деп турат. Бир сыйра айланса керек, менин оюмча. ВАЗ 2106. Андай багажнигинде и крышасына багажник коюлуптур. Рейлинг багажник деп коет. 1994, объему 1.4 деп жазып коюптур. Баасы 70 миң сом деп атат ээси. ВАЗ 2105, пикап. Пикап болуп кетет. 2008, объему 1.6, телефон номерлери. Пробеги канча болуп калыптыр? 47 644 километр экен. Бул 04-түн базасындабы же 05-тин базасы? 04-түн базасында экен. Аха. 150 миң сом деп атасыз, а? ВАЗ 2101, андай жасалыптыр, литый дисктес. Жылы 1981, объему 1.6, телефон номерлери ээсинин. Ички салонуна кайрылалы. Бул ички салону 07-ники коюлуптур, а? Торпедасы. Электропакет экен. Эшиктери, мынакей арканкы сиденьялары. Арка жагынан көрүнүшү. 220 миң деп атасыңбы? 220 миң деп атат, бирок баасы. Кымбат арзанын өзүңөр комментарийде жазып коюңуздар. ВАЗ 2114. 14-тү дагы суранган эле комментарийлерде. Биздин көрүүчүлөр. 2007, объему 1.5, телефон номерлери жакшы көрүнүп атса, баасы 130 миң сом деп атат ээси. Азыр пробеги канча болуп калды экен? Пробегин билбейсиңерби? Эшиги да сыртынан жабылат экен. Мына арка жагы. ВАЗ 2106. 2003, объему 1.6, баасы 120 миң сом деп жазып коюптур ээси. Бул капталынан көрүнүшү. ВАЗ 2109, карбюраторда. 1997, телефон номерлери ээсинин. Баасы 70 миң сом деп атат ээси. ВАЗ 2107, 2003, объему 1.6, телефон номерлери, баасы 150 миң сом деп атат. 150 миң, пробеги 13 540 километр. Эми бул бир айланып чыкса керек жок дегенде. Арка жактан көрүнүш. Нива 2012, объему 1.7, баасы 310 миң сом деп жазып коюптур. Мына Тайга. Тайга экен? Тайга болсо керек, ооба. Колондор. ВАЗ 2114, мындай өзүнүн литый дискинде, 2007, объему 1.6, телефон номерлери ээсинин, баасы 150 миң сом деп атат ээси. Азыр жүрүп турган мезгили. Пробег канча экен? 261 885 километр экен. Бул арка жагынан көрүнүшү. ВАЗ 2106, 1996, объему 1.6, мына номерлери, баасы канча? 150 миң сом деп атат ээси. Ички салонда бир көңүл буруп коелу. Пробеги эми айланып калат. 53 837 километр деп турат одометринде. Бул арка жагынан көрүнүшү. Родная краска дейт баардыгы. ВАЗ 2107, срочно деп жазып коюптур кагазында. 2006, объему 1.6, баасы 80 миң сом. ВАЗ 2107, российский номерде, 2010, объему 1.6, баасы 110 миң сом деп жазып коюптур. Айтып атат ээси деген. 110 миң сом айтылыш баасы. Российский номер экен, ошого көңүл буруп коюңуздар. ВАЗ 2107, жылы 2011, объему 1.6, телефон номерлери. Ички салонуна көңүл буралы. Так. Ички салону. Пробеги бир айланып чыккандай эми, а? 2559 деп турат го пробеги. Ошондо болуп калабы? Анда жүрбөгөн эле болуп калат да. Бир айланган жок дегенде. Баасы 150 миң сом деп атат. ВАЗ 2106, 03 мотордо дейт. Мына моторун да тартып коеюн. Жылы 1999, 1.6 объем. Баасы 100, 130 деди. 130 миң. 140 миң кеми бар деп атат. ВАЗ 2107. Кыргызстан номери бар экен. 2011, объему 1.6, телефон номерлери. Баасы 180 миң сом деп атат. Пробегин көрүп коелу. Пробеги 47 186 километр. Ички салону.